Бүгүн мыкты, жакшы кызмат кылган апалар бар. Ошолордон бир экөөсүн кошуп койгонбуз, иншалла. Булар деле ушу Мурогул жерге дагы, дамланын көзү тирүүсүндө дагы баягы дамланын дубасын алып, кудайыма шүгүр, бир топ кызмат кылган. Солтонова Айнура ажапага кудайым берекесин берсин. Алла таала сизге, үй бүлөңүзгө жана жакындарыңызга чын ден соолук, берекелүү өмүр, пайдалуу билим, ишиңизге ийгилик, мамлекетибизге тынччылык, эри журтубузга ынтымак жана эки дүйнөнүн бактылуу болуун каалап, кудайым берекесин берсин. Эй, машалла, мына небереси. Ушундай эле дагы бир ыраазычылык кат, дагы бир апаларыбыздан бири. Бул киши Таласта. Биз мына 3 жылдан бери Таласка сабакка барабыз. Барганыбызда чай ичирип, жөн коюп кое бербейт да. Алла таала ошо бир жагынан болбосо бир жагынан ыраазылыгына туш кылсын ылайым. Байзабаева Гүлнар ажапага ыраазычылык, кудайым берекесин берсин, эки дүйнөнүн бактылуу болуун каалайбыз, иншалла. Апаларга жеткирип, колун кармап, иншалла, ыраазылык билдирип коесуздар. Москва шаары. Анан бул жерде Мурогул жерге ушу салым кошуп, биякта бир топ иш кылганга жардам берип атат. Биздин мына сырттагы жүргөн, иштеп жүргөн мигранттарчы көп чоң жардам болду. Биз мына 2 жылдан бери, мына пандемиянын учурунан бери көрүп атабыз. Сырттагы мен бизде мына ички мамлекет кыла албаган ишти биздин сыртта жүрүп, эмгектенип жүргөн бир туугандарыбыз кылып атат да. Алла ошолордон ыраазы болсун. Ошондой азаматтардын бири Москвада Береналиев Эрнис мырзага. Бул киши Москва шаарында, Россия Федерациясында, бул жердеги биздин мына медреселерге, сырттагы башка дагы бир топ мечит, медресе салдырганга дагы кызматтары чоң экен. Кудайым кабыл кылсын, иншалла. Аларды Рамиз ажым алып берсин. Рамиз ажым. Буларга ошентип жеткирип, билдирип коелу. Алла ыраазылыгын берсин, иншалла. Эрнис таксырга. Ошо өзү Рамис ажын ортомчу кылып, алар ошол жактан берчүсүн Рамис ажыга берип, анан Рамис ажы келип бияка жеткирип турат да. Ооба. Ооба. Андан тышкары дагы ушул ыраазычылык кат Бишкектеги эле, ушундай эле ыраазычылык кат Турдунбеков Эмил мырзага. Кудай таала жакшылыгын берсин, иншалла, кызматыңыздарды кабыл кылсын. Кылган ишиңерди силер аз көргүлө, Алланын алдында көп болсун. Кудайым жакшылыгын берсин, иншалла. Ошо дин кызматында болуңуздар, өмүрүңөр дин кызматында өтсүн. Ошондой эле биздин бир туугандардан, бул жерде эми чоң дамлаларыбыз бар, арабызда отурат, өмүрү дин менен жүрөт. Эми аларга мындай сыйлык бергенибиз уят эми. Бул өзүбүзгө эле, ошон үчүн сиздер туура түшүнүңүздөр. Чоң дамлаларга мындай берген болбойт. Жантаев Чыңгыз мырзага Кудай таала кабыл кылсын. Билинбегени менен Алладан кайтсын кылган ишиңер. Бендеден өзү бирөөдүн кылган жакшы ишине жараша иш кайтпайт. Кудайдан кайтсын, иншалла. Чыңгыз, Алла берекесин берсин. Үй бүлөңүз менен, уул бала чакаңыз менен, иншалла, Алланын жолунда, дин кызматында болуңуз. Ушундай эле ыраазычылык кат дагы ушу динге кылып аткан кызматы үчүн, мына ол жердеги көмөктөшүп колдогон үчүн Жураев Бакыт мырзага. Марат келбейт, Марат келсин, Марат. Кел, кел. Алла ыраазы болсун. Бер, кел. Ушундай эле дагы ыраазычылык кат Алтынбек уулу Улар мырзага ыраазычылык билдиребиз. Жакшылык болсун, кудайым берекесин берсин, иншалла. Алла таала кылган ишиңерди кабыл кылсын. Бул сыйлыгыңар жөн эле бир башы болсун. Алланын алдындагы сыйлыгыңарды кудайым өзү берсин, иншалла. Анан бул берилип аткан китеп дагы, бул кичине Куранга жол эшик ачат, бир аз да болсо, атайын тажвид китеби болуп эсептелет. Эми негизи азыр, Аллага шүгүр, альхамдулилля, мына тажвид ээлери келди. Хатымды ушу кишилердин артында окудук. Негизи өзү кээ бирөөлөр мүмкүн, жаны тааныгандар таң калып атышы мүмкүн. Бул карылардын булбулдай деле үнү жок экен, кооз деле окубайт экен, булар жомок жомок кылып айтасыңар деши мүмкүн да. Бирок кудай насип кылса, сиз, иншалла, көрөсүз, ушул бул карылардын артынан окулган намаз жөнөкөй эле үнү кооз адамдардын артынан окулган намазга караганда бир топ, иншалла, Алла алдында жогору болот деп үмүт кылабыз биз. Себеби кооз үн башка, анан Курандын ар бир тамгасынын акысын берип Куран окуу, бул таптаза башка нерсе. Муну көп эле устаздардын колунан келбеген иш. Ошон үчүн Алла Таала муну ким башынан этегине катымга катышып турган болсо, бир сүйүнө бериңиздер, Кудайдан бир чоң, иншалла, сиздерге белек болот. Алкожоев Аскат мырзага Кудайым берекесин берсин, иншалла. Должен. Талас районунда го. Ушундай өзү, Кудайга шүгүр, чындап бизде жакшылык кылган адамдар көбөйүп атат. Жакшылык көбөйө берсин, боло берсин. Сразу. Авазбеков Улан мырзага дейт. Келген. Ушундай дагы ыраазычылык каттардан биздин динге кызмат кылган бир туугандардан экен. Алтынбек уулу Тынчтык мырзага дейт. Алла Таала кабыл кылсын. Кудайым кылган ишиңер акыретте бир таразаңардын оң жагын бассын. Ниетиңерден танбагыла, ыхласыңардан жанбагыла. Кудайым өзү колдосун, иншалла. Алла кабыл кылсын. Иншалла, бир аз да болсо ушуну айтып. Ушундай эле ыраазычылык каттагы Келишбеков Баястан мырзага. Анан мына китепти да көңүл бөлүп окуп коюңуздар, иншалла, Куранга маани берип. Бул мына китеп жакшы да үйдө турганы. Мен ушундай.